15 ноябрь 2019 жылы. Мына Шамшили Ноокат Токой чарбасынын Шамшили токойчулугунда элдин жалоо боюнча мына Бекболот дедиң, а? Бекболот деген мынандай үйлөрүн алдыны тоодо 2500 деңиз деңгээлде бийиктикте жерлерди сүзүптү. Жердин бетиндеги топуракты сүзгөн. Анан үйү арчадан болуптур. Бүт мына сыртынан карагыла бүт арча экен. Анан жолдордо дагы жолдорду сүзгөн арча, арчалар дагы кеткен жолдордо. Кимден уруксат алганын эртең барып аныктайбыз. Себеби арчалар кесилип жатат. Сактоо жана өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактары департаментинин ош өкүлчүлүгүнүн мен Араван районунун аң чадиси түштүк аймагы боюнча ыкчам топтун башчысымын. Мына Кара Суу районунун аң чадиси турат, фамилиясын айт. Абдыкерим Рустам. Түштүк район боюнча ыкчам топтун мүчө. Ноокат районунун инспектору. Инспектор Мурзаев тегиздеп сүрүп салган. Мына ошол жашаган адамдын үйү бүт бар жолу арчадан болунган үйүнүн шыйпыр түркүктөрү барго барбы, баардыгы арчадан жасалган. Чоң арчаларынан да кыйылып жатат үйүн астында. Үйүн кире беришинде бул босогосу ошол. Мурда сүрүлгөн жерлер огороддор да бүт арчалар менен тосуптур. Мына жолдорду ушундай кылып тикеге алып чыккан. 30 градустук подъем, 30 градустан да жогору. 70ке барышы мүмкүн. 70ке. Ушундай кылып жол салган да. Токой чарбанын жери мүмкүн эмес өзү. Арчалар жатышат. Жулунуп. Мына багы ушундан жол салабызбы деп сүргөн экен ушул жерди. Бул жаратылышты сакташтын ордунда ушундай табигый байлыктар, арчалар бар жерде. Арчалар. Бүгүнкү кыргыз элибиз арчаны карап зыян келтирип атат. Муну мыйзамдын негизинде өзүнө жараша жазасын алыш керек. Чара колдонбосо болбойт. Коргоосуз керек. Коргоосо ким коргойт мындай жаратылышты? Карагыла. Биз айттык. Жөндөн жөнүнө мамлекеттин жерини ар бир жаран каалагандай сүзө берсе 2 метр, 3 метр кылып. Айткыла бийиктиги. Азыр 3 метр айланып, ушул жерге келип токтогон экен.